Кудай кааласа, жакшы күндөр алба. Менин ордум Жогорку Кеңеште, кудай кааласа. О, кана. Өзүмдүн мандатымды акама подарка кылып бердим. Рахмат. Жакшы, кудай кааласа. Сен жашсың әлі. Кудай кааласа, жакшы күндөр алдыда. Ауыр айтасың. Калпагыңды чечиң, ака. Калпак кийин деген. Калпак кийип, ака, эч качан жерди карабаң, ака. Бизде өлкөлөрүбүз бар, жер карабайт, ака. Биз эми ушуну ынтымактыктын белгиси деп кое берели, рахмат. Кудай кааласа, ака. Эмне, үч жолу катар депутат болдум мен, эмне, Жогорку Кеңештерге бара турган адамдарбыз. Ака, мына. Кана. Вот. Ушу өлкөлөрүнө, мына досторума, бизге кызмат кылган баардык эл журтка чоң Рахмат. ыраазычылык. Рахмат. Өлкөлөрүм, досторум менен сыймыктанып турам. Рахмат. Подаркама мен мандатты бердим бир акама. Мен ыраазымын, зор. Молодец. Мени шайлаган элдерге баардыгына ыраазымын. Рахмат. Ооба. Ооба. Мен да рахмат айтып коеюн, силердин эмеңер менен, колдооңор менен мага дагы чоң эме болду. Ооба. Кудай кааласа, мына жеңебиз дагы ушу биздин Телмандан Мирлан акам менен ушу жеңебиз, бир эркек, бир аял Телмандан, Эмгек партиясынан мына эки мандат, кудай кааласа, Телманга кетсин. Рахмат.